Ушул жылдан баштап жогорку окуу жайларга кабыл алуу жайкы жана кышкы кабыл алуу болуп эки ирет өткөрүлө баштайт. Кышкы кабыл алуу жалпы республикалык тестирлөөгө катыша албай калган же босого балга упайы жетпей калгандарга кайрадан жогорку билим алууга мүмкүнчүлүк берет. Кышкы кабыл алуу 4 тур менен жүзөгө ашат. Ар бир турдун 1-3 күнүндө абитуриенттер каалаган окуу жайын жана багытын тандоо менен каттоодон өтүшү керек. Ошол эле турдун 4-түнчү күнүндө окуу жай тарабынан кабыл алынгандыгы тууралуу маалымат жиберилет. Абитуриент ошол күнү тастыкташы шарт. Эгер мындай шарт аткарылбаса, кийинки турга бош орун катары көрсөтүлөт. Жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыктары менен 1-чи тур 26 декабрда башталат. Ар бир тур бир жума өткөрүлөт, 4 тур болот. Акыркы тур 28 январда бүтөт. Кышкы жалпы республикалык тестирлөөгө 1260 адам катышкан, анын 70% ашыгы босого балдан өткөн. Республика боюнча орточо көрсөткүч 126 балл болсо, эң жогорку 226, эң төмөнкү 65 балды түздү. Тесттин жыйынтыктары азыркы учурда бардык абитуриенттерге жөнөтүлдү, уже чыгарылды. Алгач атайын баягы кадимки эле жалпы республикалык тестти өткөргөндөгүдөй эле онлайн түрүндө каттоо жарыяланган. Эгерде мурда, мисалы үчүн, майда тапшырган абитуриенттер үчүн бул мөөнөт бир айда ээлеген болсо, азыркы абитуриенттер үчүн 10 күндүн ичинде катталууга мүмкүнчүлүк болду. Белгилей кетсек, жалпы республикалык тестирлөө 2002 жылдан бери жылына бир ирет гана өткөрүлүп келген. 2022 жылдан тарта Билим берүү жана Илим министрлигинин буйругу менен кышкы жалпы республикалык тестирлөө да кошулган. Нурпери Баказова, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.